Балыкчы 2-3 жылда электр энергия таркатуучу шаарга айланат. Мындай пикирин шаар мэри Азамат Арнабек уулу кыргыз энергетикасынын 90 жылдыгына карата балыкчыда өткөн иш-чарада билдирди. Иш-чарада балыкчылыктарды электр энергия менен камсыздап келген энергетиктерди кесиптик майрам менен куттуктап, ийгиликтерди каалады. Урматтуу электр тармагындагы кызматкерлер, сиздерди кыргыз энергетикасынын 90 жылдыгы менен чын жүрөктөн өзүбүздүн атыбыздан жана мэриянын аппаратынын атынан куттуктайбыз. Бүгүн мына 22 декабрь бүгүн сиздердин майрам болуп турат. Сиздер ушу электр тармак ишканасы биздин 9 жолдун тоңунда балыкчы шаарыбызга абдан чоң эбегей салым кошуп келесиздер. Ошол себептен сиздер бар, биз барбыз да. Бир күн же 1 саат, 2 саат светибиз өчүп кала турган болсо, бул жашоонун кызыкчылыгы жок болуп калат. Ошол себептен сиздер бул жашоодо бар себептен бизге жашообузга жакшы күч дем берип турасыздар демекчимин. Жакынкы 2-3 жылдын ичинде биз электр энергияга бай шаар болобуз да. Биз Кошуна Нарын областына, Гемин районуна, андан ары Чүй областына чейин ушу балыкчы шаары электр энергия берип турчу шаар болот деген да акыл көксөмөкчү. Буюрса сиздердин эмгегиңиздер менен талыкпас, алдыга койгон максаттарыңыздар менен буюрса ошолордун баарын биз ишке ашырып, анан биздин элибизге ушул жарыктык менен камсыздап, Нарын областына дагы дегеле Кыргыз Республикасына ушу балыкчы шаарынан электр энергиясы башталат деген үмүтүбүз чоң абдан. Балыкчы райондук электр станциясы шаардагы 58 000 калкты, мамлекеттик мекемелерди, жеке имараттарды, мектеп, бала бакча, ооруканаларды электр энергия менен камсыздап келет. Бүгүнкү күндө энергетика баягы жаңыртылыштан мындай болуп бир жаңылануу мезгилине түшкеле турат. Өзүңүздөр билгендей, азыр кырдаалда өндүрүлгөн электр энергиянын кубаттуулугу жетпегенине байланыштуу кичине азыр мындай айтканда аксап турабыз. Буюрса мамлекет башчыларынын өздөрү программасында айтып атат, 26 жылга чейин ушу генерациядан буюрса толук чыгабыз деп. Сиздерге кааларым чын ден соолук, узун өмүр, өдөбүздөн тышкары албетте биздин жумуш оор кесиптин катарында болот. Эң негизгиси айтылгандай ошол бырстан тышкары болуп, өчүрлөрүбүз аз болуп, элдин кызматында элдин батасын алып жүрүшүбүзгө тилектешмин. Мамлекеттин анын ичинде балыкчы шаарынын өнүгүшүнө энергетиктердин кошкон салымы эбегейсиз. Анткени азыркы заманда электр энергиясыз жашоо мүмкүн эмес. Энергетиктер ар бир кыргызстандыктын үйүндөгү жарык жана жылуулук үчүн чоң жоопкерчиликти сезип, өмүрүнүн көп бөлүгүн жумуш үстүндө өткөрүп келет. Мындан улам ишине берилип өзгөчөлөнгөн балыкчыдагы энергетика кызматкерлери грамота, төш белги, ыраазычылык каттар менен сыйланды. Мен бүгүн ушу Кыргыз энергетикасынын 90 жылдыгы менен куттуктайм. Эми биз союз кезинде менен азыркы эгеменге келгенден кийин ушубуздагы аябай өзгөрүү чоң асма мененче. Мурун жоготууларыбыз аябай көп болчу. Аба эмелери линиялары бүт ачык болчу. Азыркы заман болуп кабель менен тартылып бүт жоготуулар башты планын аткарып атышыптыр. Климаттын өзгөрүшүнө карата жашыл энергияга өтүү заман талабы. Жашыл энергия бул күндөн, шамалдан жана суудан алынуучу энергиялар. Балыкчы шаары энергия өндүрүүдө 3 тармакты бирдей пайдалана алат. Дегенибиз 1200 гектар жерге күн электр станциясы курулуп жатса, Орто Токойго чакан ГЭС курулуп, 300 гектардан ашык жерге шамал электр станциясы курулуу алдында турат.
Кудай буюрса алдыда биздин өлкө башчыбыз Садыр Нуркожоевичтин саясатын колдоо максатында электр тармагында эбегейсиз жоопкерчиликтүү иштер турат десек болот. Анткени мына Балыкчы шаарыбызда Кара Талап участкасында 1200 гектар жерге күндөн өндүрүп чыгара турчу электр энергиясы курула баштады десек болот. Андан сырткары мына биздин Орто Токойго ГЭС салына баштады, чакан ГЭС. Андан кийин мынакей Көкмойнок бирдин тоо тарап жагына дагы 305 гектар жерге бизде Росатом тарап жактан шамалдан өндүрө турган электр энергия дагы башталып турат. Бул электр тармагында дагы абдан чоң бир эбегейсиз жоопкерчилик турат десек болот. Байрамдар куттуу болсун. Элибизди жарыктандыруу менен камсыз кылып жүрө берсин. Ар дайым жакшылыктардын үстүндө жүрүп эле көп жашашсын.